Бир мүнөт. Ассаламу алейкум, достор! Москва шаарында болсоңуздар, суши, пицца, бургер ушундай жегиңер келсе, анда ушул номерге кайрылсаңыздар, биз азыр пицца тууган жакта каракелер болуп Шефтер. Даам тамактан даам татып отурабыз. Опа, опа. Машалла. Пай, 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 пай дебейсизби, ака? Чайлар менен бар, кудай кааласа, Канат агам көптөн бери доставка менен иштейт, келип жесеңиздер болот. Алыңыздар, алыңыздар. Кана. Ооба. Бул 250-300дөн болуш керек менимче. Доставкалардан бар, келип жеп кетсеңиздер болот. Жакында ачылыш болот, туугандар. Халал, бул биягы халал. Бул жерде отуруп жеген адам мүмкүнчүлүктөрү бар. Доставкалары бар. Волгоград, проспект 32, корпус 10до. Кудай кааласа, жакында ачылышын кылабыз. Поддержка кылалы. Поддержка кылалы, туугандар, поддержка, бири бирибизге ар дайым адал, өзүбүздүн агабыз, иншалла. Колдон келишинче ачып ишти баштады. Жеп атсың, бул дүйнөгө келип атсың. Мына бул дүйнөгө келипсиң дейт.